жалпысынан бүгүнкү күнү дүйнө жүзү боюнча кризис, экономикалык кризис болуп атат. Кошуна өлкөлөр 10 күндүн ичинде 200 миллион долларга зыян тартып атат да. Мына ошонун арасында бизде да кымбатчылык болду. Сомдон курсу түштү, 20 сомго көтөрүлдү доллар. Ошонун арасында биздин доллар менен алган, кредит алган ишкерлерибиз өтө бир ушундай кыйын акыбалда турат, ушулардын кайрылуулары болуп атат. Мына ошону өкмөт тез аранын ичинде, жалпы буга чейинки министрлер кабинети буга чейин каралган бюджетный комитет бул жакты баардыгын алып келиш керек дагы антикризисный программасын кайрадан карап чыгыш керек. Мына ошол жерден биз жогорку кеңеш колдоп берели. Мына ошону биз азыртан колго алышыбыз керек болуп турат. Алмазжан Акымжанович. Себеби эгерде биз бул маселени мына кошуна мамлекеттер өздөрүнүн антикризисный программасын баарын иштеп чыгышты да, бизде эле жок, биз калдык. Ушуну угушубуз керек тез арадан. Андан сырткары мына жазгы талаа иштери болуп атат. Үрөндүн баасы бир 80 сомдон дагы өйдө болуп көтөрүлүп атат. Жанагы айыл чарба министрлиги айткан үрөндөр жок. Ошол эле жер семирткичтери жок. Бир топ жолу кайталалык. Ушун келгенден баштап эле жазгыны, ушу кыш мезгилинен баштап айтып атабыз, эч биз даярдыгыбыз бар, баарын алып койгонбуз дейт, бирок эч кандай жыйынтык жок. Эгерде биз ушундай темпте бара турган болсок, эртең дыйканчылык жакшы болбосо, күзүндө мындан да кыйын болот. Бул мен айтат элем, биздин элдерге болгон, биздин өкмөткө болгон, биздин президентке болгон саботаж. Андан сырткары мына ушундай бир дыйкандарга болгон жеңилдетүү кредиттери эч кандай берилген жок. Баары тааныш билиш болуп атат. Туура айтып атат бул жердеги менин коллегаларым дагы. Мен буну бир топ бул маселени дагы көтөргөм. Ошондуктан буну азыртан караш керек, протоколный тапшырма бериш керек Нурбек Өмүрбекович. Бул өтө бир мындай саботаж деп айтат элем да. Бул биздин мамлекетке болгон.